Такыбачылык деп эмнени айтат десе, Аллах каякта сизди көргүсү келген болсо, ошол жерден таппай калбасын, каякта көргүсү келбесе, ошол жерден таап албасын дейт. Ошондуктан, урматтуу туугандарым, өтө чоң өкүнүч болот, эгерде ушундай ыйык, таза жерлерде, Аллах сизди каалаган жерде сизди көрбөстөн, мунун ордуна Алланын душманы болгон шайтанды сүйүнтө турган, Алланын күнөөкөр пенделери жүргөн Шарм Шейх дейбизби, Дубай дейбизби, напсинин кулу болуп, эс алып гана жүргөн жерлерде, күнөө боло турган уятсыздык жерлерде сиз менен бизди таап, Аллах Таала ушундай ыйык жерлерде бизди таппай калса, өтө чоң өкүнүч, урматтуу туугандар. Аллахым сизге жашоону берди, байлыкты берди, бийликти берди, ден соолукту берди. Анын баардыгына туура жакка сарптап, өзүбүздүн дүйнөбүздүн дагы, акыретибиздин дагы куруп калалы. Караңыздар, канча деген Алланын сүйкүмдүү пенделери биякта жүрөт.